Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн сиздерге, туугандар, Шопоков шаарынан бир сатылуучу жер участок көргөзмөкчүмүн. Аянты 8,5 соток. Сиздер сатылуучу участокко баруу үчүн Шопоковдун центральный көчөсү жана Токтогул көчөсүнүн кесилишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Мэрияда бир аз өйдө жүрсөңүздөр, Калинина көчөсү алтынчы даректе жайгашкан, туугандар. Сокулук, Шопоков шаары, Калинина көчөсү деп жазасыздар Яндекске. Ары жакта Сокулуктун Калинина көчөсү менен алмаштыра албаңыздар, туугандар. Анан так, бул жерден жүргөн, шаарга карай жүргөн маршруткалар бар. Андан кийин чыгышта карай жүрсөңүздөр, Гавриловка, андан кийин Машиня базары, андан кийин Военно Антоновка болуп кете берет. Бул жагы болсо час пик, Сокулук болуп кете берет, туугандар. Эми калган маалыматты участокко жетип берейин. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу жер участокко да жетип келип калдым. Бул участогубуздун көчө тараптан көрүнүшү. Дарек Шопоков шаары, Калинина алтынчы даректе жайгашкан, туугандар. Так, көчө тараптан көрүп турсаңыздар, забор жана дарбазасы. Түндүк чек ара бул жерден башталат, түштүк чек арасы бул кирпичтен болгон забор бүткөн жерге чейин. Жалпысынан жердин аянты 8,5 соток экен, туугандар. Электр энергиясы бар, суу бар, природный газ бар, жолдор мынакей асфальт. Мектеп бул жакта Шопоковдо гимназиясы, бул жакта садиктер, бир госсадик жана частный садиктер деле бар экен, туугандар. Так, андан ары дагы эмне маалымат? Буга чейин бул жерде моундай эски там болгон, эски там болгон экен. Бирок азыр бир аз монтип эскирип калганынан ээси участок катары эле сатып аткан учуру, туугандар. 8,5 соток. Документтери боюнча айтсак, техпаспорт бар, туугандар, техпаспорту бар. Кызыл китеп. Бул жер, туугандар, мурдакы шаар, жаңы конуш эмес. Негизи боюнча техпаспорт менен деле купли продажа боло берет экен. Эгер кааласаңыздар, кызыл китеп жасатса деле болот экен. Аны ээси менен толук түрдө байланышып билсеңиздер болот. Шопоков шаары, Калина көчөсү, алтынчы дарек. Так, андан ары түштүк чек арасы бул жерден, чыгыш чек арасы бул жактан, түндүк чек арасы мынакей бул узун тордон, мынакей бул жактан болуп калат. Бул жакта мондай алма бактары бар экен, туугандар. Негизинен тынч, жакшы жерлердин бири. Жердин аянты 8,5 соток. Дагы эмне маалыматы? Суу, электр энергиясы, газ бар, туугандар. Баасы болсо бул жердин 25 000 доллар сурап атыптыр, андан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, туугандар, сүйлөшүүлөр дагы болот. Так, чыгыш чек арасы могу теректин тушундагы мозумтордон түз мындайынан кетет, ары байкалып эле турат. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом, туугандар. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.